Климаттын өзгөрүшүнүн таасири ар кайсы жерде ар кандай билениши мүмкүн. Мисалы, өрт, сел, жер титирөө, кургакчылык, ысык же суук күндөр, деңиз деңгээлинин көтөрүлүшү сыяктуу түрдүү кубулуштар. Негизи климаттын өзгөрүшүнө байланышкан көйгөйлөрдү чечүү үчүн эки багыт колдонулат. Ал адаптация жана митигация. Бизнес демейдегидей сценарий боюнча Кыргызстандын митигациялык максаты 2030 жылга чейин парник газдарынын эмиссиясын 15,97%га кыскартуу. Ал эми эл аралык уюмдардын колдоосу менен 2030 жылга чейин 43,62%га кыскартуу пландалган. Өлкөдөгү парник газдарынын 60%га жакынын энергетика тармагы түзөт. Демек, жашыл энергетиканы, анын ичинен гидроэнергетиканы өнүктүрүү зарыл. Мындан тышкары турак үйлөрдү газга өткөрүү, электромобилдердин санын көбөйтүү абзел. Митигациядагы кийинки маанилүү тармак айыл чарба. Мында айдоо аянттарын органикалык жол менен иштетүүгө өткөрүү, малдын санын азайтып, сапатын арттыруу, кыгын жер семирткич же биогаз катары пайдалануу чаралары каралган. Таштандыдан чыккан парник газдарын азайтуу үчүн аны сорттоп, кайра иштетип жана жарандарга маалымат жеткириш керек. Ал эми көп жылдык бак дарактарды отургузуу, токойлордун аянттарын кеңейтүү чаралары митигациялык жана адаптациялык потенциалга ээ.